кадр сыртында бүгүн дал ушул темада кеп кылдабыз. Андыктан ашпозчулардын дагы бул категорияга кошуп койсок болот. Себеп дегенде сизге алынып келген тамактын дагы артында кандай гана эмгек жатат, биз көбүнчө билбей көрбөй калабыз. Ал эми бүгүн түз эфирде бизге сонун даамдуу тортту жасап берүү үчүн атайын коногубуз келген ашпозчу Рахат Исмаилова бүгүн бизде конокто. Кутман атаңыз менен саламатсызбы? Үнүбүз кудайга жетти окшойт, ачык болдук деп. Азыр торт жейт экенбиз, бирок тортту биз ар дайым биздин студиябызга алып келгенде даяр алып келишет да. Ал эми сиз бизге азыр жасап бересиз. Ооба, эмнеден баштайбыз? Ооба, эмнеден баштайбыз? А дегенде гүл жасап баштайын э, болот албетте. Биз болсо интервьюбузду улай берейли. Канча жашыңыздан бери торт жасап же таттуулардын түрүн жасап алектенесиз? Өзү кичинекей кезимен бери эле тортко кызыкчумун, ойлоп койчумун деп мындай профессиональный жасасам депчи. Тилегиңиз анан качан ишке ашты? Тилегим ашканда былтыр эле эме курска барып окуп ошо кремдерди кантип жасаганды үйрөнөйүн деп ошол жака барып калгам. Ошондон кийин эле ошо анан өзүм эле жагып кызыгып жасап баштадым. Айтсаңыз, ушу торт жасашты үйрөнүш үчүн канча убакыт кетет? Эми кандай торт жасайтын, эме мастика менен жасаганда буга 3-4 саат убакыт кетет. Мастика бул эме? Бул молор э? Ооба, мастика. Таң шоола деп жазуусу менен экен. Атайы биз үчүн. Буну жесе болот дедиңиз э? Жесе болот. Абдан сонун экен. Азыр эле жеп салгым келет. Жыты дагы даамы кандай болду экен алдыңкы мүнөттө чогуу көрөбүз. Сиз өзүңүзчө сатып балким бизнес кылат дерсиз? Ооба, үйдө эле жасайм, интернет аркылуу сатам тортторду. Жакшы. Кичинекей кезиңизде ким болууну кыялданчу элеңиз? Кичинекей кезимде чындыгында журналист болгум келчү. Анан мына кыялыңыз ишке ашып атыптыр. Демек азыр бул жакта сүйлөп эркин журналист экениңизди көргөзүп коюңуз. Жалбырак жасап аткан турбайбызбы? Азыр жалбырак. Атайын ушундай эмне деп коет эле мондайларды? Эмне деп коет? Өзүнүн буюмдары инструмент. Инструменттери бар экен. Куралдары. Мынакей жалбырак. Канча мүнөттүн ичинде биздин тортубуз даяр болуп калат? Бир 10-15 мүнөттүн ичинде. Анткени кусак ачып кетти дебейм да. Бычагыбыз барбы? Ушул жерде дароо даамдаса кандай болот? Ооба, даяр болгондон кийин буюрса алдыңкы мүнөттө даамдап көрөбүз. Айтсаңыз, торттордун канча түрү болот? Балким биз билбеген такыр башкача да түрлөрү бардыр. Торттун көп эле түрү болот. Сейрек кездешүүчүлөрү биздин өлкөдө. Балким сиз билеттирсиз. Сейрек кездешүүчү. Эми торт классический болот, красный бархат, ванильный болот, шоколадный болот, выпипай болот. Көп торттун түрлөрү. Кайсы тортту көбүнчө заказ беришет? Көбүнчө красный бархат заказ беришет. Классический да көп заказ беришет көбүнчө. Алардын айырмачылыгы эмнеде? Алар деле ошо эми классический айырмачылыгы эмнеден жасалат? Ал жумурткадан кыла берсеңиз болот. Жумурткадан, сүттөн жасалат. Ун кошулат. Бул айтмакчы, мончоктору мынакей. Мончок деп ойлоп турмун мен дагы. Мен дагы мончок жесе болот экен. Муну жесе болот экен, таттуу. Муну конфет дедиңиз э? Ооба. Момпосуй. Сонун. Сонун экен. Зыяны жок эч кандай э? Жок, зыяны жок, бардыгы эме. Себеби баары бир теле көрүүчүлөрү кыздыгат да боек боелуп атат, балким кандайдыр бир зыяны бар. Жок, булардын зыяны жок, бардыгы эме натуральный продукту да, бардыгычы. Химикат жок. Мынакей урматтуу теле көрүүчүлөр, көрдүңүздөрбү биздин Рахат айым дагы тортту биздин НТС телеканалынын логотиви катары өңүн тандап алыптыр. Мынакей ачык көк түстөгү, керек болсо мынакей бул жерде жазуусу дагы даяр турат. НТС телеканалынын сонун логотиви. Бул гүл менен эмнени себеп атасыз? Бул эмне? Бул кандуген деп коет, гүлдү атайын кооздойт. Ден соолукка зыяны жок э бунун? Жок, зыяны жок булардын. Жакшы. Качестволору жакшы булардыкы, бардыгы съедобный да, жесе болот бардыгын. Бүт ушул кылып аткан нерселердин баардыгын жегенге ылайыкташтырылган, жейилет. Демек ар бир кыймыл аракетти кылдаттык менен ишке ашырыш керек э?
Алдан даамды турбай, мен болсо эле, э? Барын жеп салба. Албетте калтырып коем да, э? Гүлдөрүн отук кийинки кадамыбыз эмне болот, эми? Аз кийинки мончокто тизип чыгалы ылдый жагына, э? Келиңиз. А сен крем жагабы сага? Негизи мен шоколадный тортторду абдан жакшы көрөм. Арык болсом дагы абдан шоколадный тортторду сүйүп жейм да. Ошол үчүн арык турбайсыңбы анда? Келиңиз, мончок тизишели биз. А, тизишели, келиңиз, бизге да айтыңыз да. Кандай тизиш керек? Бул жактарына. Биз торт жасадык деп мактанабыз досторубуз. Келиңиз, мага кайсынысын тизейин? Муну, э? Көктөн ылдыйыраак ар кайсы жерине. Ама майдалардычы? Майдаларды да ушул. Что-то мен майдаларды тизе албайт окшойм бул турмагы менен. Алмашпай элебиз. Кел. Кел, алмашабыз. Эй, Белек, эмне кылганың бул? Бул алдын ала ооз тийүү деп коет. Жок, жок, могу карасаңыз эми бул ушуда жасаганды. Ичинде прям аябай неме? Ооба, аябай эмес, мындай эле акырындап эле коюп коюш керек да. Асель, бул эмне кылганын? А, мен билдим кантип ойнош керек. Жөн эле чаптап коюш керек. Туруп эле атып койсом. Хоп! Хоп! Жок, майке карап тур. Оп! Кандай кылып атасың? Туруп эле оп! Оп! О, болду. Мени жумуш калсаңыз болот эже, сизге жардамчы болууга даярмын. Что-то менен жакшы жумуш чыкпайт окшойт. Опа! Мынакей, мындай кылып туруп, мынтип ыргытсаңыз да жармашат экен. Опа! Мынакей, достор, мындай кылса болот экен, монттуруп эле, монтип ыргытсаңыз жармашып калат экен. Ооба. Мынакей тортубуз дагы алдыңкы мүнөттөрдө даяр болот, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиз өзүңүз кайсы торттун түрүн жакшы көрөсүз? Хоп! Менби? Мен мурда баардык эле түрлөрүн жакшы көрүшүн, азыр торт жасагандан бери көңүл калды окшойт торттун. Көңүл калды. Өзүңүз үй бүлөсүз, э? Үй бүлө элем. Балдарыңыз да жардам берсе керек торт жасаган. Жок, азырынча балдарым кичинекей. Хоп! Жегенге эле жардам берет, э? Ооба, жегенге эле жардам берет. Опа! Опа! Мынакей сонун. Ой-ой. Негизи азыр мына көрдүңбү, биз жардам бердик. Биз мурда мынтип койбосоңуз керек, э? Кантип? Мынакей сиз абай эле алып койсоңуз керек. А биз болсо мындай кылып туруп эми баштык кылып атабыз, э, эркелеп. Бул да искусство да. Ушинтип өзүңдүн депрессияңды, стрессиңди чыгарсаң болот. Айтып коюп турсаң, эми тестти бул жакка жабыштыралы. Ооба, биздин логотипти жабыштыралы. Кайсыл жагына? Көрүнүктүү жерине. Аз болуп калып туруп, бияка аябай болуп калып туруп, э? Гүлдүн жанына жайгаштырбайлыбы, э? Жок, могу жерге койдум. Могу жерге жайгаштырбайлы, э? Аселдин кылганы. Эсте калган тортуңуз барбы? Балким абдан чоң көлөмдөгү же абдан кичинекей көлөмдөгү. Эсте калган тортум бар, же бышпай калган, же абдан таттуу болуп кеткен. Жок, бышкан эле биринчи жолу эмес тойго торт жасагам. Анда өзүм мындай трех ярусный кылып жасап көргөн эмесмин да. Мындай кылып көрсөтөлү. Ооба, телекөрүүчүлөр дагы көрсүн. Анан жасап көргөн эмесмин, анан барып алып өзүм биринчи жолу кылып аябай коркуп, аябай толкундангам. Жакында эле Казакстанда абдан чоң бир дворец сыяктуу торт жасаптыр да. 170 000 долларга. Ошондой тортту кыялданасызбы? Сиздин деле кыялдарыңыз барбы? Мындай торт жаратсам деп. Ооба. Же кандайдыр бир атактуу адамга. Мен тоюма жасап бербейсиз ошондой деле. Жасап берем, Кудай берсе. Эми дүң жаралат, Аселдин тою жакындабы деп, э? Ооба, эртең. Буюрса да. Дагы канча мүнөттөн даяр болот? Эмнелери калды? Кантип кооздойбуз? Лента дагы турат. Дагы эмне кыла койсок? Бизге жакты торт жасаган. Бизди жумушка аласызбы? Ооба. Сиз бекер иштеп элесиз. Жумушчу деп айтып калды. Өзүңүз эле даярдайсызбы же колуңузда жумушчулар барбы? Жок, өзүм эле үйдөн даярдайм. Жетишесизби? Канча убакыт кетет бир торт жасаганы? Бир тортко 2-3 саат кетет. Кандай торт? Бул мындай крем менен эле жасалса ага 1-2 саат эле кетет. Эгер мастика менен да башкача полностью покрывать этилгендер бар да. Алар болсо көп убакыт кетет агачы 3-4 саат. Дизайнына жараша да. Жетиштүү окшойт, э, мончоктор? Ооба, болду го. Ооба, мончоктор жетиштүү. Мынакей бул жерде биздин кооз лентабыз дагы турат. Муну каягына байлайбыз. Жок, муну колдонбойбуз, э? Колдонбойбуз. Кийинки кадамдарыбыз эмне болот? Же даярбы торт? Болду уже. Тортубузду көрсөтсөк. Мынакей. Таңшоола, НТС. Таңшоола мончоктор. Лекер арчыбы өйдө жагында болуп калды, көрүнбөй. Мынакей НТС көрүнүүдө. Жалпы биздин телекөрүүчүлөр үчүн
жакшылар үлгүрө болот. Маанайды көтөрүүчү мыкты. Буларды биз тезип чыктык. Биздин эмгеги үз чоң деп кичинекей нерсени кылып алып эле. Мактанайлыбы? Мынакей сонун 4 болду. Рахмат сизге, чоң рахмат. Буюрса мындан ары дагы мындан чоң көлөмдүүсүн буюрса НТС телеканалынын туулган күнүндө буйрутма беретербиз. Андыктан кыялдарыңыз ишке ашсын, журналистикалык кыялыңыз да ишке ашсын буюрса. Бүтөбүз дегендей. Андыктан колуңуздан ар дайым сонун таттуулар жарала берсин. Ал эми биз азыр кадр сыртында эмне кылат деп сүйлөгүңүз, билгиңиз келсе азыр ушул тортту жейбиз. Буюрса. Аш болсун бизге.